Жашым 25ке жакындап калды. Беш тилди билген кыз чыкты: арабча, англисче, өтө көп тилдерди билет. Өзү дагы татынакай, атасы мээримдүү, боорукер. Алардын бир өзгөчөлүгү бар: баардыгыбыз уктап жатканда медресебизге келип, түнү тахажжуд окуп кетет эле. Өзгөчө, э? Бул эмне дейсиз? Чындап ибадатпы? Ибадат. Балдарына үлгү болгон ибадат. Балдарын өтө катуу кармайт эле, кыздарын кечкурун, кечесинде чыгарбайт эле. Менин устазым дагы классыбызда, жаштыгыбызда тийише турган кыз жок эле дейт. Бирөөсү чоң атамдын кызы, бирөөсү аммамдын кызы, бир туугандар эле окуйт элек, үч төрт эле кыз бар эле. Айтор, бир дагы кыздын колун кармабай чоңойдум дейт. Бир дагы кыздын колун кармабай чоңойдум дейт. Ошондой акылдуу, данек жигиттер. Арактын тамчысы оозума кирген эмес дейт. Жашым 25ке жакындап калды. Кыз издешибиз керек. Апам бир жерден кыз тапты. Балам, сен теңдүүлөрдүн эки үчтөн баласы бар, үйлөнбөсөң болбойт, жалгыздык Кудайга жарашат. Айтор, дежурлуу сөздөр, баягы айтышат го көбү, ошондой сөздөр. Ошол апам мактаган кызга бара турган болдук. Бардык, үйгө кирдик. Мен жолуга турган болдум. Шариятта бир жолу жолугууга уруксат, сүйлөшүүгө. Ал көр эмеспи, көзүм көзүмө туура келеби, башы кандай? Ал менен көрүшүп, сүйлөшөт экенмин. Биринчи суроо беришти баштадым. Турмуш куруудан максатыңыз эмне? Жашоодон максатыңыз эмне? Эмнени каалайсыз? Эки максат калып кетти. Үйлөнүүдөн максат, жашоодон максат. Үчүнчү максат башталып кетти. Тойду мындай кылабыз, калың акча ушунча бересиз, тойдон кийин Дубайга барабыз, айланабыз, катеса кылабыз, андай кылабыз, мындай кылабыз. Ошондой эмеспи? Дароо байлыкка сөзүн бурду. Менин жүрөгүм ошол жерде калды ал кыздан. Айттым, ал өзү сөзү бүткөндөн кийин: «Сиз эмнени каалайсыз?» — деди. Мен салиха бир кыз эле каалаймын. Калган нерселер болгучу. Салиха эле кыз каалаган болчумун. Сиз дагы Аллах Таала өмүрлүк түгөй жарыңызды берсин деп чыгып кеттим. Апамды алдым, кеттим. Жолдо барат экенбиз, баягы кыз эмне болду деп жакын туугандардан бирөөсү чалды. Ал кыз болбоду дегенден кийин апам: «Анда менин коштам бар, ошол кызга келиңиздер 2-3 күндөн кийин. Мен айтып коеюн. Ал дагы татынакай, жакшы, имандуу, салиха кыздардан». Макул дедик. Ага дагы барып жолукмай болдук. 3 күн 3 сааттай өттү. Анардын үйүнө дагы бардык. Сөз учу чыкпастан мурда ал кыз менен жолуктум, сүйлөшүү башталды. Ошол эле суроолорду ал кызга бердим, бирок ошол эле жоопторду алдым. Андан дагы көңүл калды. Ошол учурда кайгырып ыйладым. Кантип эле мусулмандардын кыздары бүгүн жан дүйнөсүгө байлык деген, акча деген нерсе кирип калган болсо, канчалык шорубуз, абалыбыз шор. Баягы жарага тузду сепсең канчалык ачыштырат. Бир кайгырып ыйладым дейт. Жубай издейсиң, өмүрлүк жолдош издейсиң, кыз көп дейсиң өзү. Бирок өмүрлүк жолдош издейин десең, таппайсың да. Өмүрлүк жолдош деген бул эле өмүрдө эмес, акыреттеги өмүрдө дагы чогуу бирге боло турган өмүрлүк жолдош. Акыретте бейиште кур кыздар дейт, кур кыздар көрүнбөй калат сенин аялыңдын алдыда. Себеби аялың ошончолук сулуу болот ал жерде. Өмүрлүк жолдош, урматтуу мусулман бир тууганым. Бул өмүрлүк жолдош. Бул эле өмүрдө эмес, акыреттеги өмүрдө дагы. Ошондуктан таза, өзүнө караган, ыйманына, тазалыгына караган кызга үйлөнүш керек. Себеби квартирада жашайсың, үйдө жашайсың, тазалыкка карабаган, өзүн эптей албаган, ал сени кантип карасын? Ал күйөөсү чоң баласындай эле көрүш керек. Кыз аялы өзүнүн күйөөсүн чоң баласындай эле көрүш керек, эркелетиш керек, караш керек, кийимин жууш керек. Ошондо бактылуу турмуш болот. Экинчисинен дагы жооп албаганым үчүн кайгырдым, ыйладым. Апам арадан 3-4 күн өтүп дагы бир кыз табыптыр. Аны мактаган апам. Ага дагы жолукмай болдук. Барып жолуктук, сүйлөштү баштадык. Үчүнчү кыз дагы өзүнүн мечталарын, максаттарын айтышты баштады. Ал список кылып жазып алып, жаттап алганбы айтор, бардыгын чекенен ушунча миң, мынча сомдук үзүк, мынча сомдук шакек, сөйкө, мынанча калын, эс алууга маяка барабыз, Майамиге барабыз. Анан дагы кандай ниет тилектерди айтканын билбейм, өтө көп экен. Жүрөгү дүйнө деп согуп калганбы айтор. Андан мен максаттарымды сурадым, сүйлөшүп, сиз эмне кыласыз, жумуш кыласыз? Мен массажистмин деди. Менин күйбөгөн жерим күл болду. Эми тапкан кызы кандай болду? Негизи буга чейин 3 жигит менен сүйлөштүм, башка кылдым. Бирок ал жигиттер жакпай калды. Ошондуктан сиз менен сүйлөшөйүн деди деп ал ачыгын айтты. Ушунчалык жөнөкөй болуп калыптыр да. Аллах өзү сактасын. Ал жерден дароо чыгып кеттим. Апамды алып кеттим. Кыздардан негизи үйлөнүү дегенде көңүлүм калды. Бир жума сыртка чыкпадым. Бир жума балкондо китеп окуймун, үйдө киремин. Бир жума сыртка чыкпай койдум. Балдары эшикке апа апа деп чуркаганына карабастан, апасы жумушка кетип жаткан учурда инилерин кайтарып кайткыла үйгө деп инилерин, сиңдилерин алып кирген кошуна кыз. Үйүнө алып кирип, балконго кээде чыгып калчу. Китеп окуп отурсам, акырет тууралуу китеп окуп отурсам, кыз чыгып балкондон ал дагы сүйлөштү баштады. Кандай китеп окуйсуз? Диний китептерди. Мага дагы бериңиз. Макул деп китепти узаттым. Ал да окушту баштады. Окуганынан кийин чыкпай койду. Балконго эч эле чыкпай койду. Себеби түшүндү. Диндеги нерселерди билишти баштады. Көп нерсени түшүнүштү баштады. Мен жатамын, турамын, күнүм өтпөйт, түнүм өтпөйт. Баары үйлөнүшүм керек эле. Кечкурун, кечке жакын баягы тутут деген бир нерселердин үндөрү угулган, ай толуп калган, балконго айдын жарыгы тийип калган, балкондун темирлерине бутумду коюп, китепти ачып, айды карап отурат экенмин, телефон чалуу болду. Карасам жакын досумдан, жакшы досумдан. Ал досум мени алдабаган. Мектепте чогуу жүргөнбүз. Жаман жакшы күндө ар дайым жанымда болгон, айтор ишеничтүү досум. Досум чалды. Досум эртең бир жерден жолукпасак болбойт. Жолукпасак болбойт деди. Макул деп шаша-буша макулдугумду бердим. Эртеси күнү жакыныраак бир чайканада жолукмай болдук. Эртеси күнү бардым, досум менен учураштым. Досумдун жүзүндөгү жылмаюунун, кубанычтын чеги, чек чек арасы жок эле. Досум кыйкырып мактанып айтышты баштады. Досум, мен бир сахабаны көрдүм. Анын алдында пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам кетип атыптыр, саллаллаху алейхи вассалам. Саллаллаху алейхи вассалам кетип атыптыр. Анын алдында да бир сахаба, аны көрө албай калдым. Ошондой улуу түштү көрдүм деп сүйлөшүп, сөзүбүз уланып, үйлөнүү темасына келдик. Үйлөнүү темасына келдик. Качан үйлөнөсүң, досум? Үйлөнүш дегенден да болбой калды. Бактылуу адам болуш үчүн бактылуу кыз табыш керек. Бирок мени бактылуу кыла турган кызды көрбөй жатам. Кыз, бир эки кыз чыкты, аны көрдүк, бирок окшошподу максаттарыбыз. Азыр көңүлүм калган дейт. Досум ишеничтүү адам эле, себеби көп сыноодон өткөн. Менин дагы бир тааныш тууганымдын кызы бар. Ал дагы сен сыяктуу эки үч жолу күйөөлөргө көрүнүп, турмушка чыгам деп жолугуп көрүп, бирок көңүлү калып кетип, азыр эч ким менен жолукпай турган учуру. Ошол менен сүйлөшүп көрбөйсүңбү бир. Досум ишеничтүү болгондуктан макулдугун бердим. Эмнегедир макулдугун бергенимден кийин ошол абалдан баштап буттарым өзгөчө титиреп, өзгөчө кыжаалаттык сезимдер пайда болушту баштады. Апама айттым, бара турган болдук. Бардык. Алардын үйүнөн бир өзгөчө берекенин жыты сезилип турат эле. Бисмилла деп кадам койгонубузда эле адам башынан, балык башынан сасыйт же береке дагы башынан билинет дегендей, ошол учур, ошол абал бизге өзгөчө сезилди. Алардын үйү, аурасы, чөйрөсү бизге өтө катуу тийди. Мен бир жерде, бир бөлмөдө жолуга турган кызды күтүп турдум. Отурган жеримде тым-тым тура албаймын, дым-дым ал жака басам, бул жака басам. Тердейм, тер басат, кыжалат болом, платочкам өлдөй берип, өл болуп болбой калган. Өтө катуу кыжалаттамын. Бир учурда эми столго отурган учурумда кыз кирип келди. Жүзү өтө нурлуу, берекелүү кыз кирип келди. Баягы командирлер келгенде, полковниктер келгенде солдаттар түз тур деп буйрук берет го, кандай катып түз туруп калышат. Ошол сыяктуу ал келгенде отурган жеримден түз туруп калдым. Ассаламу алейкум деп нур жүзү менен салам берди. Биринчи мен суроо берсем макулбу сизге? Макул. Эмне сурооңуз бар? Намаз окуйсузбу деди. Намаз дегенде жүрөгүм жибип кетти. Намаз окуйсузбу деди. Ооба, окуймун. Канча мүнөттө окуйсуз? Кээде жарым саат пешинде, кээде бир саатка чозуп берем, узун-узун сүрөлөрдү окуган учурда дедим. Андан кийинки экинчи суроом, канча акчаңыз бар деди. Акча дегенде дагы жүрөгүм сууп, бул баягы кыздардан экен да, дагы акча деген кыздардан экен го деп жүрөгүм муздап, 2500 доллар, не дейсиң деп катуу сүйлөп калдым. Жок, алардын зекетин бересизби деген учурда бардык ойлорум дагы өзгөрдү. Ойду ой жеңет дейт го. Көрө албаганды оюну түшүр дейт го. Бардык ойлорум ал кызга өзгөрдү. Зекетин сурады. Ооба, зекетин беремин. Ар бир акчанын зекетин беремин дедим. Эмне үчүн намаздан сурадым? Себеби акыретте биринчи намаздан сураласыз, калгандары анан берилет сурооду. Ошон үчүн намаздан бердим. Намазыңыз жакшы экен. Намазыңыз жакшы, демек күнөөдөн алыс сакталасыз. Экинчиси ихсан тууралуу, зекетиңиз тууралуу сурадым. Кедей кембагалдарга, муктаждарды карап туруп көзүнү жумуп өтүп кеткен эркек эртең башыбызга бир сыноо келсе, факырлык, кыйынчылык келсе, сөзсүз таштап кетиши анык эле. Бирок сиз андайлардан эмессиз. Мен дагы суроолорду бердим. Кандай китептерди окуйсуз дедим. Ошол аркабызда турган шкафты ачты эле, алардын менин оюмдагы, мен окуп жүргөн китептерди алар дагы, ал кыз дагы окуйт экен. Куду мен окуган китептерди. Ал кыз мага купулмат болду, өтө жакты. Апама айттым, дароо үйлөнөбүз. Ошол кызга үйлөнөм. Апам дагы, алар жактагы, кыз жактагылар дагы 2-3 күндөн кийин дагы бир жолукмай болуп, той күнүн белгилейли. Той күнү белгиленди. Куда жактагы кээ бир туугандар, бизде дагы кээ бир туугандар Тойду кафеде дараңа дуруу музыкасы менен, башкасы менен өткөзбөсөк болбойт деди. Бирок бизге келген учурда, ошол туугандар, биздин туугандар чогулган учурда мен өзгөчө эки теманы козгоп, мен алардын оозун жаптым. Той менин оюмдагыдай өтө турган болду, шариаттын негизинде демекчи да. Биринчиси, акча меники, акчаны мен иштеп тапканмын пешене терим менен, эмгегим менен. Мени жаштыгымдан ата энем чоңойткон, силердин бир мээримиңер күйгөн эмес. Менин ата энем шарият боюнча той өткөзгүн деп жатат, шариаттын негизинде той өткөзгүн деп жатат. Анын ордуга бир магазин салып койгун деп атат, анын ордунан көргө бир жакшыраак үй алып койгун деп атат. Өзүңө жакшы боло турганын жакшысын кыл деп атат. Демек, мен өзүм иштеп тапкан акчаны эмне үчүн өзгөлөргө чачышым керек? Эмне үчүн силер жыргап тоюп алып, кичинекей бир унитазга таштай турган заңыңар үчүн мен акчамды кетиришим керек? Өмүр бою өмүрүмдү берип тапкан акчаларымды эмне үчүн силердин туалетиңерге кетиришим керек демекчи да бул. Дагы бир өчтү. Эгер силер акыретте мен өлгөн учурумда, мен силер дагы мага кошулуп өлүп, кабырга мен менен кошулуп кирип, менин жанымда, менин ордума суроолорго жооп бере турган болсоңор, Мункар Накирге кыла турган иштериме, бул дүйнөдөгү иштериме, анда макул, ошондой той кылабыз дедим. Ушул эки нерсени козгогондон кийин баардыгы өтүштү. Мен айта тургандай, шарият айта тургандай той боло турган болду. Бул тема жабылды. Кызга эң биринчи нике кыйдырдык. Кыз менен нике кыйылды. Никеден кийин зергер дүкөнүнө бардык, айландык. Күн сайын ар кандай прогулкаларды кылабыз, айланабыз. Той дагы өзүнүн эбинде, эркектер башка, аялдар башка өттү. Күндөрүбүз түндөргө, түндөрүбүз күндөргө алмашып жатты. Күн сайын паркка айланганы чыгабыз, көлгө айланганы барабыз. Эми бир өзгөчө учур болот го ал учурлар. Ар бир жаштардын, жубайлардын элесинде, эсинде кала турган кездер болуп эсептелет. Мен сүйгөн кызым менин өмүрлүк жолдошум. Күн сайын ар кандай китептерди ал мага окуп берет, мен ага окуп берем. Ар түрдүү темаларда суроо жоопторду кылабыз. Ар кайсы темада сүйлөшөбүз. Өтө ою курч, берген суроолорунун эч кайсысы жоопсуз калбайт эле. Күндөрдөн бир күн башымды бутуна коюп, ал китеп окуп жатат. Мен көзүм уктамыш болуп, көзүм жумулуп кетти. Көзүмдү ачып карасам, китеп окуп жаткан аялым китеп жабык турат, бирок китепти айтып жатат оозунда. Көрсө, аялым китептерди жаттап алган экен. Диний китептерди жаттап алган экен. Канча жолу окуган билбейм, китептерди жаттап алган, көп китептерди. Ошондо дагы бир көз карашым өзгөрдү. Жөнөкөй аял, жөнөкөй кыз эмеске үйлөнгөнүмдү, жөнөкөй кызга үйлөнбөгөнүмдү билдим, түшүндүм. Ар бир нерседен назиктик менен мамиле кылышты баштадым. Мынау көйнөк болобу десем, базарга барып жөнөкөй эле мынау көйнөк болобу десем, боло берет, боло берет дейт. Арзан жаман көйнөктү көрсөтсөм да боло берет дейт. Ошондой такыба кыз үчүн эң баалуу жакшынакай көйнөктөрдү алып берет эдим. Эң кымбаттарын алып берет эдим. Аялыңыз жаныңызга келип, мунуну алып бер, атасы, алып бербесең болбойт, кийим калбады десе эмне кыласыз? Жагы бир ургуңуз келет да. Атасы, мүмкүнчүлүгүңүз болсо, мен мажбурлабайм. Ошол көйнөктү кийим келип жатат. Сылыктык менен, мамиле менен айтса, карыз кылып болсо дагы кыжалаттыктан алып бересиз ошого. Ошондой эмеспи? Ошондуктан сылык сыпа сөздү жеткириштин дагы жолун билиш керек. Күйөө миң проблема менен көчөдө иштен айдалып, жумуштан айдалып, акчасын алдырып коюп, кидала болуп, акчасын ала албай үйгө келсе, аялы дагы 20та проблеманы даярдап, эшикти ачып эле: «Налогдон келди, электр энергиясынан келди, акча жок, балдарың ушундай болуп калды», – деп проблеманы айта турган аял болуш керек. Проблеманы жаап жашырып, аны чече турган, күйөөсүнө билдирбей турган аял болуш керек. Проблеманы айткан учурда дагы, көйгөй маселени көтөргөн учурда дагы, келгенден кийин костюмун алып, колун жууп, бетин жууп, тамак берип, тамак жегенден кийин, курсагы тойгондон кийин бир мамиле кылганына, маселени туура чечиштин жолун, убактысын билиш керек. Ооба, хикаяга кандай кийимди айтсам дагы алат эле, бирок мен эң жакшысын алып берет элем. Кымбатын же, кымбатын ич, бирок ысырап кылба. Жөнөкөй эле мисал. Өзгөчө мисалдар, өзгөчө керемет. Аялым түндөлөрү ойгоно турган болуп калды. Негизи тахажжудубуз 2:30да окуйт элек, бирок башка учурда дагы ойгоно турган болуп калды. Менин дагы уйкум сергек уктаганыма байланыштуу ал ойгонсо ойгонуп кетем. Кичине башым айланып атат, кускум келип атат деп ойгоно турган болуп калды. Күндөрдөн бир күн эшикке сыртка айланганы чыгып, айланып жүрсөк, катуу баш айланып өзүнөн кетти. Больницага башкасына алып бардык. Мага билдиришпептир ошол учурда. Аялым суранганбы, айтор, билдиришпептир. Үйүмө келсем, өтө сырдуу, өтө жыттуу жыпар жыт үйүбүздөн баркырап турат. Аялым мени күтүп жатты. Сизге сөзүм бар, кебим бар. Эмне кеп? Мен, Кудай буюрса, сиз ата болосуз. Мен өз ишимден кетип жыгылдым эми. Көзүмдү ачамын, ачат экенмин, ата болушумду эстесем, өтө катуу кубанамын, сүйүнөмүн. Жыргаймын өзүмдөн өзүм. Күч аламын. Сезимдерим өзгөчө, кубанычым өтө чексиз. Өтө катуу кубанычтамын дейт. Альхамдулилла. Сүйгөнүм, барлыгым, байлыгым. Күндөр өттү. Күндөр түндөргө алмашты. Убакыт келип, уул перзенттүү болдук. Уул перзенттүү болдук. Аллах бизге уул перзент берди. Алхамдулилла. Бул Умар ибн Хаттабтай болсун деп. Динине, иманга, исламга кызмат кылсын деп. Ооба, урматтуу мусулман бир тууганым. Бул аялым күндөн күнгө алсырап баштады. Күндөн күнгө алсырап баштады. Мага мээримин төккөн, эмне суроо берсем жооп берген, өзү бардык китепти билсе дагы билбемишке алып мага үйрөткөн, мага динди үйрөткөн олия аялым болчу. Күндөрдөн бир күн үйүмө келсем, үйүм өзгөчө жыпар жыттанып туруптур. Эшикти кылдасам, жок. Өзүмдү ачыкчы менен ачып кирип барып, карасам, аялым уктап атыптыр. Уктап жатыптыр деп ойлопмун. Бирок ал көз жумуптур, дүйнө салыптыр. Дең дароо болуп туруп калдым. Эмне кылышты билбеймин. Жакшыга күн жок, жаманга өлүм жок дегендей. Жакшы адамдар аз, жамандар көп. Жамандык кылыш көп, жакшылык кылыш аз. Ушул кыска өмүрдө мени өтө улуу иштерге үйрөткөн ол аялым болчу. Аны жерге берет экенбиз. Жерге берип жаткан учурубузда дагы өтө жыпар жыттуу кабырынан жыт келип турду. Бардыгы кеткенде дагы кийин дагы бир канча саатка ойлонуп туруп калдым анын алдында. Үйгө келдим, басамын, ар кадамда ал эсиме түшөт, унута албаймын. Кайра мүрзөгө барып, өткөн күндөрүбүздү айтып, жамгыр жаап атат, аппак футболкадамын, аппак футболкам ылай аралаш, ылай болуп калган, ыйлап жатамын. Ар бир кадамымда ал аялымды эстеймин. Мага бардык нерсени берген, бардык нерсени үйрөткөн олуя кыз, олуя аялым эле. Албетте, бул болгон окуя, бул мен өзүмдүн атамдын күндөлүгүнөн алып окудум. Өтүп кеткен апама бир фатиха окуп коюңуздар дейт. Өзүм угуп ыйладым дейт. Мен албетте ошол олуя аялдын баласымын. Атамдын күндөлүгүнөн бул окуяны окуп, айтып, элге илиндим дейт да. Аллах Таала бардыгыңыздарга, жаш бойдокторго ушундай салиха кыздардан насип кылсын. Акыреттик өмүрлүк жолдош берсин.